Ассалому алейкум, туугандар! Сиздер менен мен, Руслан Сейитказиев. Туугандар, биз сиздерге бүгүнкү видеобузда 9-10 айлык козу кочкорлорду көргөзүп кетмекчибиз. Булардын атасы арашан, энеси афган породасындагы кочкорлор экен, туугандар. Булардын оптом баасын 35 миңден сурап атыптыр, бир аз кеми бар экен. Дареги Баткен облусу, Баткен шаарында турат. Бүгүнкү число 17-март 2025-жыл. Өзүңүздөр көрүп тургандай, форма фигуралары өтө сонун, туугандар. Атасы арашан породасындагы өтө күчтүү кочкор дейт, туугандар. Бул кочкорлорду эгерде сиздер тандап аламын дей турган болсоңуздар, анда ээси менен баасын келишесиздер. Эгерде оптом алам дей турган болсоңуздар, оптом баасы 30 миңден бир аз жолуна түшүп берет, туугандар. Доставкалары бар, Кыргызстандын кайсыл бурчунан болбоңуздар, доставкаларын уюштуруп берет. Куйруктарындагы формаларын өзү көрүп турасыздар, баардыгы да разрези бар, четко, өтө мыкты түшкөн уруктук козу кочкорлор, туугандар. Булар бир аз кечирээк туулган экен, азыркы учурда 9-10 айлык болуптур.